Акчага сен сатып алгысы келип атса, эртең сени кайра сатып берет деген сөз да. Бул жолку шайлоодо арамакчылар адатынча агылат. Эл жерди тоногонго жан үрөгөндөр каражатын аябагандай чачуудан кайра тартпайт. Азыртадан эле мындай көрүнүш аймактарда байкалууда. Бирок эл добушун сатуу менен өз уул кыздарынын жана келечегин саткандыктарын түшүнүшү керек. Бул дүйнөдө болбосо да тиги дүйнөдө анын жазасы күчтүү экендигин дин алымы эскерткен жайы бар. 5 жыл өмүрүңө мамлекеттин тагдырын кошуп туруп, бир күндө сатып коесуң. Анан дагы наалыйсың. Акчалууларды же шайлоо жакындаганда эле эл камын көрө калган эр кулдарды жашоочулар жакшы билет. Бирок эртең иштей албоосуна көзү жетип турса деле, көңүл үчүн же болбосо анын байлыгына көз учуп, добуш берип салууда бул коркунучтуу. Алардын кесепети менен 5 жыл бою чындык айтылбай, так мыйзамдар жазылбай калууда. Анан 5 жыл бою ошол депутат уурулук кылса, коррупция кылса, жаман мыйзам чыгарса, ошого сен шерик болосуң. Шерик болосуң. Ал жөн эле күткөдөн сеним анткени ошолор мыйзам чыгарбаган үчүн жылына кыздардын жолугу жок барып атат мынтип мынакей. Ошолор жакшы мыйзам чыгарбаган үчүн кыздарыбыз Россияда эркек балдар уруп өлтүп, проститутка болуп иштеп ошон үчүн. Бул ирет бир добуштун баасы канча сомго чыгат? Өткөн 5 жылдыкка салыштырмалуу жогорулашы толук мүмкүн. Бирок ал канча кымбат болсо да, парламенттин мөөнөтүнө чага келгенде тыйынга да арзыбайт. Бул боюнча да дин алымы Чубагажы Жалиловдун так түшүндүрмөсү бар. Мындан да каттуу айтууга болбосо керек. Шайлоодо добуш акчасын алып шайлаган мына эмне болдук мынакей 1000 сомдук мына карыз болдук. Садаган кетинде пресска деле мындай кымбат болот экен бизге караганда. Алар ошо бир суткасына 1000 сом же бир саатына 1000 сом, а биз болсо 5 жылга 1000 сом болуп атабыз да. Шайлоого аз калганда айылга өмүрү келип көрбөгөндөр да пайда болуп, жердешчил болуп чыга келишүүдө. Мурда кийин проблемаларга баш оорутпагандар чуркап келип, айылга күйүмчүл болуп калышууда. Мындай көз боемочулукту да эл жакшылап байкап билиши керек. Анткени алар кайра эле өтүп алып, кайрылып келе бербейт. Шагал төгүп же суу чыгара салса эле баатыр эмес. Же ошол адамга сөзсүз добуш бериши керек дегенди да түшүндүрбөйт. Болгону элге кылган кызмат үчүн сооп алышы мүмкүн. Бирок ал адамга добуш берүү шарт деле эмес. Эгерде бир жол куруп аткан болсо, көпүрө салып аткан болсо ала берсин. Батаны дуаны беребиз, Кудайым сооп берсин деп, бирок шайлаганда Аллах Таала үчүн ниетти түздөп, элибизге, мамлекет жерибизге, динибизге зыян тийбей турган, пайда бере турган бирөөгө шайлаганың сага аманат болот. Досуң болгон үчүн, тууганың болгон үчүн, жердешиң болгон үчүн, же жөн эле фигурасы чаап калган үчүн шайлай турган болсоң, кыяматтага жооп бересиң. Азыр адамдар бири-бирине кепилдик бере беришет. Ушуга добуш берле, мындай кепилдик берем дейт. Буга добуш берле, мындай кепилдик берем. Өзү 2000 сом акча алып алган, 3000 сом акча алып алган болду. Же көчөсүнө карагай коюп беришкен болду. Бирок кыяматтага жооп бересиң. Күн санап, өлкөнүн эртеңкиси табышмак болууда. Себеби иштей турган парламентке акча менен жетип баргандар көбөйүп, чимкирик жогорку кеңешке айланган. Ал көйгөй өткөн 5 жыл бою ар бир кыргызстандыктын жүрөгүн ооруткан маселеге айланды. Бул жолу акылы менен иш кылчу уул кыздарды алып барууга эл ойгонот болду бекен. Белгилүү дин алымы Чубагажы Жалиловдун айткандарын артында калган эли эми угат болду бекен. Же дагы да акчалуунун көзүн карап, добушун 5 жылга болбогон кызыкчылыкка алмаштырып, кул мүнөздүгүн байкатат болду бекен. Анткени кыргыздын тарыхында кулдар гана акчага сатылган. Добуш сатылбайт. Талап тонолгон өлкөнү саткынчылык менен жок кылып албайлы деген ураандар бар. Уурдалган байлыгынын 10% сага чачып коюп, бетин жылтырат, баняга түндө жакшылап түшүп келип калса, бетин жылтыратыгын ишенип, ошону сен шайлап атасың. Биз Кыргызстанда кимди ким экенин баарыбыз билебиз.